Мынакей, жашоодо кээ бирлер айта берет да: мен моундай ийгиликке жетип келатып, могу жерге келгенде төңкөрүш болуп кетти, могу жерден бузулуп калды, могу жерден бүтүп калды, аягына чыкпай калды деген сөз айтышат да. Анан кээ бирде мындай хикмат кылып айтам да: бирөөнүн көңүлүн оорутуп алган эмес белеңиз? Жок. Анан бирөөнү баян айтып, тамашалап болсо да, бирөөнү мындай кемсинтип койгон эмессиңби десем, эми толтура дейт. Анда ошол тетиякта тосмолор, ошол тосмо деп атам да. Сен мындай бир WhatsApp группа бар да жана досторуна: «Эй, достор, кечирип койгула мен, эгерде бирөөңөрдү мындай акыңарга кирип койсом, кечирип койгула, кечирип койгула, мен кетип калды», — деп койсоң, бирөө мынтип эле моундай чыгып коет да, бар го сөзгөчү, мындай мынтип койсо, а бил, уже бир адам кечирди сени. Тияктан, тияктан турган тоонун бирөөсү жок болуп кетти. Кээ бирлер мисалы алса айтат эркектер: «Ишим оңолбой калды, соода жүрбөй калды». А эмне болду? Үйүңдө турган аялың бар да, аялың эмне кылдың? Кордодуң, бере турган десең бербедиң, же болбосо ушундай бир сабадың, же сөктүң, же бир туугандарың тийиштиң да, бир нерсе кылдың. Эмне болду? Тетияка чоң тоо уже даяр болуп жатат, Ухуд тоосу пайда болуп калды тияка. Эми сенин проблемаңды чече турган молдо эмес, дем сала турган молдо эмес, олия эмес, дагы бирөө эмес, сенин проблемаңды чече турган аялың. Эмне кылышыбыз керек экен? Жакшы бир мындай бир аалымдардын сүннөтү бар бул: кечинде жатаарда «Бизден кетсе, кечирип коюңуз» деген сөздү айтуу. Негизинде өзү рахмат айта албаган Аллага рахмат айта албаган, пендеге рахмат айта албаган Аллага рахмат айта албайт деген сөз бар. Алладан кечирим сурай албаган пендеден кечирим сурай, мындай пендеден кечирим сураган Алла сурай албаган Алладан кечирим сурай албайт дейт. Эмне себептен бул сөздөр айтылып кеткен? Анткени себеби, качан гана сиз жана айтып аткан, сиз менен биз айтып атабыз го, бири бирибиздин көңүлүбүздү алууну, жашоодо бир жашоонун тартиптерин үйрөнбөсөк, адеп катары алып келип албасак, анда алдыда туруп чоң проблеманын баарын башы сен болуп каласың деген сөз экен. Ошол себептен үйүңөрдүн ичинде дайыма «Бизден кетсе, кечирип коюңуз» деген сөздү айта бергиле, эркектер да, аялдар дагы. Силер соцсеттеги болуп аткан нерселерди карабагылачы, пожалуйста, аларда не стоит да даже чи. Субханалла, мындай жанакындай силерге берип аткан коучтардын сөздөрү, анан кийин жанагындай мындай психологдордун сөздөрү силерге мындай булар туура эмес жолго алып барат. Бир гана нерсе, бир эле сөз керек негизи кээ бирдечи: «Бизден кетсе, кечирип койчу» деген сөзчү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйрөтүп койгон сөз бул, пайгамбарыбыз.